депутаттардын негизги милдети мыйзам чыгаруу жана ал чыгарылган мыйзамдарды көзөмөлгө алуу. Бирок бардык эле депутаттар эл тарабынан шайлангандыктан элдин көйгөйүн угууга дагы милдеттүү эмеспи? Жакында эле демократия жана жарандык коом коалициясы чыгарган изилдөөгө жараша элдин камын ойлогон 5 гана депутат тизмеге кирген. Ал эми жогорку кеңеште негизинен 120 депутат бар эмеспи? Алардын баары элдин камын ойлоп, алар менен жолугуш иштерин жүргүзүп жатабы же алардын жасаган иштери көмүскө да калып жатабы? Бул боюнча депутаттардын өздөрү менен маек куруп көрмөкчүбүз. Изилдөөгө жалпысынан 1600 адам катышып, процесс сурамжылоо аркылуу жүргүзүлгөн. Жыйынтыгында элдин көйгөйүн көтөрүп, калктын купулуна толгон депутаттардын алдыңкы тизмесине Жанар Акаев кирген. Дастан Бекешев экинчи орунга ийлешип, парламенттин трибунасынан жалаң сын айткан Рыскел Имомбеков үчүнчү орунда турат. Айда Касымалиева жана Алманбет Шыкмаматов бул сурамжылоодо 5-чи орунда. Буга байланыштуу тизмеге илинген эл өкүлдөрүнүн кесиптештеринен пикирин сураганда, азыр эл иштеген ишине эмес, алардын кооз сөзү үчүн баалаган болушу керек деп сыпатташты. Ар бир адам өзүнүн жакшы билген иши менен нан таап жейт. Ошон үчүн ал кишилер жакшы сүйлөп аткан үчүн сүйүнүш керек, парламент ошондойлор менен сүйүнүш керек. Менимче ошол жагы дагы бир каралган критерий болуш керек. Мен шайлоочулар менен жолугуп көргөн бир жүмө эле болду. Мен шайлоочулар менен аябай тынбай катыштешем. Булар эми бул жерден Бишкектен отурушобу эле критерийин карашты да. А эгер мен регионума барып сурай турган болсо, анда башкача болмок. Бирок Алмазбек Эргешевдин мындай пикирине аталган тизмеден 3-чү орунду алган Рыскелди Момбеков кошулбайт. Анткени ал дайым элдин камын ойлоп, эл үчүн иштегенин өзү белгилейт. Мен өзүм деле ойлоп келем, мен эл өкүлү катары элдин таламын талашып келем. Акыйкат сөзүмдү айтып келем. Элдин жүгүн аркалап келем, элимди коррупциядан калкалап келем, анча мынча чиновниктерди талкалап келем. Ошол жагынан жаксам керек, ошол жагынан элдердин жүрөгүнөн орун тапсам керек деген ойдомун. Ал эми экс депутат Каныбек Осмоналиев мындай жол менен эл өкүлдөрүн идеалдуу көрсөткөндөн алыс. Анткени парламентте жарандарга жакын жана эми гана чоң саясатка аттанган эл өкүлдөрү бар. Мындан улам аларды азыртан депутаттардын арасынан мыкты дегенге болбойт. Бул үчүн аталган тизмеге илешкен алдыңкы депутаттар эл үчүн далай ишти аткарышы талап. Бирок ошол 5-10 ичинен ошол 3-ү мен кулматылып бир гана айтып кое турган нерсе адамдарды идеализировать этпеш керек да эч убакта. Булар эмеми 5-ө белки 2-ону билбей жатам, ошол 3-ө эмеми эмеге саясатка кадам таштап келе жаткан жаш депутаттар. Булардын алдында дагы чоң сыноолор бар. Ошол баяныча кароп кетсе анда жакшы. Аталган изилдөөлөр байма-бай бейөкмөт уюмдар тарабынан жүргүзүлүп турса, бул эл өкүлдөрүнүн ишке болгон жөндөмүн арттырмак. Анткени парламенттеги 120 депутаттын ичинен 1% да түспөгөн 5 депутат калктын тандоосуна татыганы өкүндүрөт. Бирок чынында жогорку кеңеште эл тааныбаган депутаттар учурда аз эмес экени белгилүү. Татына Субанова, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.